президенттикке кимиңер барасыңар, качан аныкталат дейт. Аныкталар замат биринчи угасыздар. Кээде менден да жакшыраак билесиңер го көп нерсе. Мен кээде эшикке чыгып сурагым келет, көчөгө чыгып. Менин иштерим кандай болот деп айтып коесуңар деп. Мен билбегенди билет. Акылдашалы, көрөлү. Биринчи кезекте эл чечет, анан байкайбыз. Акыркы 2 жылда Кыргыздын кумтөр алтын кени Кыргыз эли абдан терең түшүнүп бүттү. Кыргыз саясатында чоң орду бар. Сиз эмне себептен ушул кумтөр маселесин Кыргыз элинин кызыкчылыгына иштетүүгө аракет жасаган жоксуз? Мен кумтөрдү иштетүү эмес, мен үй бүлөмдү 2 баламды ишке ордото албай атам, айланайын да. Мен ошону иштетти дейт. Мен өзүм канча жылдан бери жумушсуз жүрөм. Да, ойлосоңор. Мен 2 балам университетти бүттү. Экөө тең үйдө. Иш жок. Диплом бар, бирок фамилия жатат. Рахмат. Саламатсыз Бадахан мырза, куш келипсиз. Кушак болсун. Алматы шаарына биз өтө кубанычтуу. Суроолор көп, каалоо тилек абдан көп, андан көп. Аллахым колдоп, Кыргыз эли колдоп, президенттикке дейт, эл башы болгончу чын ниеттен каалайбыз дейт. Биздин үмүтүбүз чоң сиздер. Биз Кыргыз эли жададык. Сизге ишенебиз, суроо. Бизге 120 депутат кереги жок, эмгек акы. Мен парламенттик шайлоого баратканда айттым эле. Бизге 120 депутаттын кажети жок. Мындай салыштырайын. Мен Салижан Жигитов деген бир жакшы көргөн акем бар эле. Керемет инсан. Бирок тирүү көзүндө бир киши аны жакшы көрбөдү. Ошондой залкарлардын тагдыры ушундай болот экен. Мына казакта казак десең Абайды, Абай десең казакты түшүнөбүз дейт азыр. Абай дагы тирүү кезинде жакшы сөз уккан эмес. Залкарлардын тагдыры ушундай. Мына Салижан Жигитов ушундай айтты эле. Кыргызга орусча сүйлөмөйүнчө ишенбейт. Ошон үчүн мен мисал эле келтирип коеюн, силер жакшыраак түшүнөсүңөр ошондо. Швейцария деген өлкө бар. Акаев Кыргызстанды эле Швейцария кылам деген. Швейцария деген өлкө. Дүйнөлүк экономикалык, адамдын социалдык коргоо тарабында менимче жаңылышпасам, кечирим сурайын жаңылышсам, 3-чү орунда турса керек. 1-чи орунда Катар турат, 2-чи орунда Норвегия, анан кийин Швейцария, анан Голландия ушундай болуп кетет. Ошол жерде жери алакандай элибиз бар деп эле Кыргыз ыйлай беребиз, алакандай эмес жерибиз. Биздин жерибиз жүздөгөн мамлекеттерден чоң жерибиз бар. Казакстанда айтпай эле коелу, Казакстан. Жатыр ғой ана тең далада. Биздин Кыргызда, Швейцарияда жеринин өлчөмү боюнча дээрлик канча десем? Жок. Аларда 8000 чарчы. 8 ондон канча 4000 чарчы километр. Бизде 195 000 чарчы километр. Демек, дээрлик 9. Андан да көп. Эми карагыла. Халкынын саны, мындайча айтканда биздин Чүй областычалык эле бар. Швейцария. Халкынын саны 8,5 миллион. 8,5 миллион. Биздики өзүңүздөр билесиздер 6 миллион. Алардын бюджети 246 миллиард евро. Биздин бюджет канча? Уяласың, да? Лионель Месси менен теге Роналдонун айлыгы, да? Мүмкүн Неймарды кошуп коюш керек. Ошолордо депутаттардын саны 46. Бизде 120. Аларда министрлердин саны 6. Бизде 25. Анан кантип өсөт? Кантип көбөйөт биздин бюджет? Бизде ар бир иштеп аткан кыргыздын мойнунда
6-да митепурт отурса кантип көтөрүлөт ошо иштеп аткан кишинин мойну. Мына президенттикке эмне үчүн баратам мен? Эгер барып калсам, эмне үчүн барам мен? Парламентти 45 депутаттан ашырбашыбыз керекпиз. Болгондо дагы элден өтүп келиш керек. Элден. Бизге жетишет сандыктын ичине салып коет экен дагы көрсөтпөйт экен да. Не алам, келимби? Ким бар ичинде десең, 1-2 жөнү алдына тик көрсөтүп коет, эл тааныган. Калганын баарын тааныбайсыңар. Силер эмес, мен тааныбайм. Илгери губернаторлор аябагандай чоң кишилер эле. Азыр мен губернатордун ким экенин билбейм мен. Ишенесиздерби? Ким губернатор кайсы областта билбейм. Министрлерин да тааныбайм. Мамлекеттик кызматта бир күн иштебейт дагы, барып эле карасаң эртеси министр. Уят маселе. Ошон үчүн айткам, парламенттик система Кыргызстанга жарабайт. Бир үйдүн бир ээси болуш керек дейт. Жок, жарайт дедим. Ассаламу алейкум, рахматуллах. Сиз келечекте президент болсо эң биринчи аткара турган ишиңиз ушул да. Биринчи эмнеден баштайт элеңиз дегенде, ушул аткаруу бийлигине элдин ишенимин кайтаруудан баштайт элем. Эл ишенмейинче эч качан жылыш болбойт. Бүгүн сотко ишенесиңерби? Жок. Милицияга ишенесиңерби? Жок. А кимге ишенесиңерби? Кудай сактасын акимден. Анан кантип оңолобуз биз? Деги эле келечектеги муундарга бизге окшоп бөтөн жерде жүрбөй өзүбүздүн мамлекетте иштеш үчүн кандай болуш керек? Мен айткандай болуш керек. Азыркы учурда Кыргызстандын сырткы карызы 4,5 миллиард болуп кетти деп угабыз. Ушул чынбы? Чын. Мындан дагы ашып кетпейт. Күн санап өсүп атат. Силер интернетке кирип туруп 24 kg деген сайт бар. Ошону бассаңар учурда чекесинде турат. Кыргыздын карызы канча болду деп. Саат сайын өсүп атат. Себеп процент туып атат. Мына жакында дагы 2 миллиардга көбөйдү. Жол курам деп, жолдун барьерisi барбы бизге айткылачы эле. Бүгүн ошол жол эмненин жолу бул? Бул уурдоонун жакшы жолу. Эч ким барып эсептебейт, 15 сантиметр, башка сантиметр. Мен бир анекдот айтып берейин. Казак транспорт министри, жол министри, Кыргыздын жол министри бауырым кел, мен баламды үйлөп атам деп тойго чакырат. Кыргыз келсе керемет ушундай бир жакшынакай бир жетишкен да жана министр жетишкен, аябай керемет жетишкен. Анан кыргыз жанагы сурайт дейт, бауырым, муну калайча дейт. Кандай мындай жасадыңыз? Анау жерде бери карай бурулдуңбу дейт. Бурулдуңбу биздин авылга десе, бурулдум дейт. Жол калай экен десе, ушундай, ошол жер асфальт болуу керек дейт. 25 сантиметр болуу керек дейт. Ол 23 сантиметр дейт. Түшүндүңөрбү? Анан кыргыз баарына тез көнгөн элибиз бар. Кайдаса кете бере турган. Индияга алып барып койсо деле, бир айдан кийин индусча сүйлөйбүз, индусча бийлейбиз. Анан бир канчадан кийин казак коллегасы кыргыз чакырат, мен кызымды күйөөгө берип атам, тойго кел деп. Анан казак барса, ой, анан кыргыздын министринин үйүндө 2 вертолет турат. Учуп кону. Керемет сарай. Ойнолайын, бул калай дейт. Десе, ана аэропорттон биздин айылга чейин келдиңби? Келдим. Ошол жер асфальт болуу керек эле дейт. Кыргыз 2 сантиметр албайт. 25'ti бүтүн деп алат. Жол жок. Мына ушундай болгон мамлекетте мен мультимиллионер элем деп атат бир киши. Долларовый мультимиллионер. Бул уят маселе. Сиз президент болуп калсаңыз кандай жумуш алып барасыз? Мен мындай жумуш алып барам. Биринчиден айтам, өтө коркунучтуу. Жанагы Умар разияллаху анху халиф болуп дайындалган күнү өзүнүн эң жакын досун чакырат да айтат: "Сен мага кады болуп бер" дейт да. Кады болуп бер. Кады деген биздин тил менен айтканда ген прокурор. Жабой качат баягы киши. Жабой болбойт, жок болбойт. Мен корком дейт. Эмнеден? Адилетсиз чечим чыгарып аламбы деп корком дейт. Аллага кантип жооп берем дейт. Көрдүңөрбү? Бүгүн да ар кандай кызматтан кача турган мезгил болбосо азыр. Эмнеден баштайт деймиз? Мен ушундайларды издегенден баштайт.
жөө калсаң, жалаңач калсаң, башка калсаң, артыңдан мына кийип турган кийимиң кетпейт. Мына карагыла, Абсамат Масалевичтин, же Турдак Улусубаевичтин бир өтүк оңдой турган бир күркөсү барбы? Жок. Азакларды карабайсың аны. Мен 25 жылдан бери чоң саясатта жүрөм. Менин жашаган жеримде карагыла дагы 2 ай башта депутат болуп берген кишиникин карагыла. О, пентхауска чыгып кетти. Кантип. Эмнеден баштайт? Напсини тыюудан баштайт. Дагы бир жолу айтам. Напсы. Мен ушинтип эле жүрүп алып сиздер менен жолуккандай болуп жолукмакмын. Тамагым кургаганча айтмакмын, түшүндүрмөкмүн. Кыргызга түшүндүрүш кыйыныраак, билем, түшүнөм. Түшүнбөгөмдү чапмакмын камчы. Мына. Күзүндө боло турган президенттик шайлоого сөзсүз түрдө административдик ресурс колдонулат. Ошого сизде башка эмне варианттарыңыз бар? Кыргызстанда бир эле вариант бар, башка вариант иштебейт. Мен 3 жолу ошол карадым. Инсапка чакырдым. 2010 жылкы шайлоодо бүтүн Кыргызстан өткөнүн билесиңерби? Билебиз. Мана ошол кезде ички иштер министри болуп отурган генерал Зарылбек Рысалиев айтты, мен министр катары айттым, бүтүн Кыргызстан өткөн партия деп. Ошол мезгилде БШКнын төрагасы болуп турган Салиев айтты, бүтүн Кыргызстан өткөн эле деп. Тилекке каршы биздикилер баары түштөн кийин айтат да. Иштен айдагандан кийин айтат. Убагында айтпайт. 2015 жылы жогорку сотко чейин барып далилдедик, бүтүн Кыргызстандын өткөн өтпөйт деп койду. Жөн эле, болбойт деди, болбойт. Эмнеде башка кандай жолу бар? Эми айткылачы. Мен өткөндө Тегерек стол өткөргөндө айттым. Кыргызстанда конституциялык, мыйзамдык, адамгерчилик, пендечилик жол менен эч нерсеге жете албайсың. Же кара күчүң болуш керек, же килтейген акчаң болуш керек. А килтейген акчаны кайрадан ордун толтуруш үчүн сиздердин жолуңуздардан тилип алыш керек. Керек ушуну. Кече Бишкекте пресс-конференция берип атсам дагы бир журналист каттайып калган эжекебиз айтты. Вы, наверное, последний романтик кыргызской политики деп. Сиз дагы адилеттикке ишенесиз дейт да. Гезитте Абсамат Масалевичти жаман көрдү беле го? Ой, эмне кереги бар деп отура берип, бардыгын алдырдыңызды. Эки жолу утушка жетсе, эки жолу алдырган ошол киши. 90-жылы, 91-жылы. Адам 95-жылы. Бирок Масалиев бийликке жеткендерге караганда бактылуураак. Алла разы болсун, акыретин берсин. Мана жүзү таза, жүзү таза. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Менин суроом көптөн бери жүрөгүмдө өйкөп келаткан паспорт маселеси боюнча. Паспортто улуты жазылбайт экен деген тууралуу сиздин ушул маселеге көз карашыңыз Адилет Алай району дейт. Көз карашымды айта берип тил бурганы, кыйкыра берип тамак бүтү. Дагы эле окуган эксизби, Адилет? Мен бекер айтып аткан жокмун. Мышыктын дагы мышык деген аты бар. Окшош болсо дагы келемишти, чычкан дейт айланады. Түшүндүңөрбү? Мен кыргызмын деп айтып жүргөндө неге уяласың? Мен өзбекмин, мен уйгурмун, мен казакмын, мен корейцмин деп айткандан неге уяласың айланайын? Сен улутуңду жашыргандык Аллага болгон нааразычылыгың. Бардыгыбыз Адам алейхиссаламдан тараганбыз. Неге? Атайын, мен сиздерди ар түрдүү, ар кандай кылып жараттым, себеп бири-бириңерди таанып, мамиле кылышыңар үчүн дейт Алла. Эмнеге уяласың сен? Ошондуктан бирөөлөргө жагабы жакпайбы? Мен кыргызмын деп жүргөм, ол өзүнчө сыймык. Ол өзүнчө сыймык.